Доклад берип атканын көрбөдүкпү бүт журтчулук дагычы? Анда могуларды эмне үчүн алып барып көргөзбөйт президентке? Урматтуу президент, могуга биз кошумча каражат бербесеңиз болбойт, мына жарым жылдан бери бизде даярдык жок, могулар деген жаңы урналарды алып келишибиз керек, булардын мөөнөтү бүткөн, бул эч биз да кепилдик бере албайбыз, эртең биз жоопко тартылбайлы депчи. Анта албайт. Мына кыйындыгын жазгансып туруп, запрос кылгандарга жооп берип атат. Мына биз момундай кылганбыз, мунун БШКнын жооптору турат момундайчы, жазуу жүзүндө, номерлер мына 6-сентябрь эмеде, бул 28-сентябрь 20-жылы жооп берип атат. Сүйлөй бериңиз. Бул жакшылык алып келбей калышы мүмкүн. Эртең чыр чатак болсо, түздөн түз БШКнын күнөөсү болуп эсептелет. Бул ушул шайлоону уюштуруу, бул өкмөттүн иши, жалгыз БШКныкы эмес. Өкмөт жооптуу бул ишкечи. Анан биздин мамлекеттин тынчтыгы керекпи бизге же биз Украинадай бололубу кайрачы? Ансыз деле тиги акыбал анчейин, азыр бийликке ишеним кеткен маал, азыр эл жапа чегип турган маал, могу пандемиядан кийин карыздарыбыз өскөн маалда турабыз азырчы, жумушсуздук күчөп турган маалда, бюджет тартыш маалда, дефицит, жалаң чет мамлекеттен алып келген ички сырткы карыздарыбыз белчегине батып бүттүк. Келечегибизди түптөй турган эртең депутаттар келсин десек, партиялар келсин десек, моундай даярдык менен барбашыбыз керек болчу мындай шайлоогочу. Агай, мынау ушул урналардын немеси жараксыздыгынан айрым бир партияларга болушу, ошолорду өткөрүү боюнча. Толук кандуу мүмкүн. Себеби бузулду деп туруп, жана светти ачып туруп же болбосо башка жерге алып кетиптир, анан аны пачкалап салып койсо, кайдан билесиз? Считывающий болбогондон кийин пачкалап салса, кандай дейсиздер? Мына карасаңыз, мына могул жерде жазылып атпайбы: 6-февраль 17-жылдан 6-февраль 18-жылга чейин срок действия деп атат, бул жарактуу дейт. А 18-жыл бүткөнүнө 2 жыл болду. 2,5 жыл болду. А могу гарантиясы, мына ошол эле тиги Южный Кореядан алган компаниянын гарантиясы бул жерде жазылып турат, 3 жылдык мөөнөткө деп турат. Булар деген октябрь 16-жылы берип атат 3 жылдык мөөнөткө. Азыр болсо мына 3 жылга деп жүрөт, на 3 года с момента сертификация дейт. Сертификациянын тигиндей период гарантия өтүп кеткен, гарантиясы срогу өтүп кеткен болуп атпайбы. Туура айтасыз, агай. Демек, бир сөз менен айтканда, бул деген атайлап кылынган иш сыяктуу болуп атат да. А болбосо эмне, Шайылдабаева айым менен ошол жерде БШКнын мүчөлөрү биринчи жолу шайлоо өткөрүп атышабы? Эмне үчүн муну карап коюшкан жок? Канча чогулуш өткөрүп аткан массалык маалымат каражаттардан көрүп эле атпайбы? Анан кыйындыгын жазган туруп, монтип жазып берип атышпайбы? Анда эмне үчүн ошону убагында бул маселени көтөргөн жок? Убагында БШКга акча бөлүнгөн, бюджеттин акчасы. Өткөн жылы Жогорку Кеңеште 2020-жылдын бюджетин бекитип атканда шайлоого бөлүнгөн акча бар болчу. Ошондон булар деген сатып алышы керек болчу. Андачы жаңы урналарды алып келиш керек болчу, могул жергечи считывающий аппараттар менен обеспечить этиш керек болчу. Эми азыр кандай шайлоо болот бул жерде? Ким кепилдик бере алат могуга, мындай түз шайлоо? Туура айтасыз, агай. Жанагы сиз Кумтөрдү сотко берген депутат катары тарыхта каласыз. Эми азыркы ушул моментке карата БШКны эмне кылыш керек? Бүрсү күнү шайлоо болгон турат. Мен бул Жогорку Кеңешти сотко бербедимби? Жанагы өткөн жылы, 19-жылы депутат, жети депутат мыйзам долбоорун аны берсе, карабай туруп, ары бери тепкилеп, өкмөткө жиберип, тияк бияка эметип туруп, кайра быйылкы жылы, 20-жылы мартта сунушталган законду кабыл алып ийгендиги үчүнчү, анан эки сот тең отказ кылып, карабай коюшту мага менин арызымдычы. Эми буну дагы бүгүн сотко берген менен, мына мен кечээ кечинде алдым бул документтичи, бүгүн сотко берген менен бүгүн сот карабайт мунучу. Себеби эртең тынчтык күнү, эртең эч кандай үгүттөө тиги болбойт, бүрсү күнү уже шайлоо болуп атпайбы. Кайсы сот, кайсы эки баштуу сот бүгүн отмен кыла алат? Кыла албайт, буйрук бермейинче эч ким кыла албайт мунучу. Ошон үчүн бул түздөн түз биздин даярдыгыбыз жок дегенди белгиленет. Эң негизгиси могу урналардан чечилет да добуштардын санычы, ким кайсы канча партияга кандай добуш бергеничи. Эгер ошону аныктай ала турган аппараты бар тиги урналар жок болгондон кийин, баары тең иштеп берет, баары тең жакшы иштеп берет деп кепилдик жок да, документально болуп атпайбы бул. Срок годности прошедший, сертификаттары, сроктору өткөн, сроктору жарабай калганына 2,5 жыл болгон. 6-февраль 18-жылы биздин Кыргызстандан алган сертификатынын мөөнөтү бүткөн. Гос мына номерларынын баары жазылып турат. Аны саз келгенсип, тиги Мир Системс деген Южный Кореянын компаниясы, мына алар айтып атат: «Биз гарантияны 3 жылга эле бере алабыз», — дейт жүрүп. Өзүлөрүнүн колу жазылып турат, дата производства октябрь 16-жыл. Демек, октябрь 19-жылы 3 жылдык мөөнөтү бүткөн мунунчу. Анан биз азыр жараксыз урналар менен баратышыбыз мүмкүн. Мен азыр точно айта албайт экенмин, аны БШК айта алат. Муну жок дегенде ошол участокторго, райондорго таратаардан мурун биздин госстандартты чакыртып, специалисттерди чакырып, Минсвязьны чакыртып туруп, бир сыйра каратып, бактылап коюш керек болчу. Туура эмес болсо, бул компанияны чакыртып келип ремонттотуп, андан дагы жакшысы жаңысын алып коюш керек болчу. Себеби бизде мындан кийин да жергиликтүү шайлоолор болгон турат, мындан 3 жылдан кийин кайра президенттик шайлоо болгон турат. Ошон үчүн бул мамлекеттин келечегин, мамлекеттин эң жогорку бийлик элде болгон, элдин добушун туура эсептеш үчүн муну БШК сөз камсыз кылып коюш керек болчу. Агай, сотко бергенге кечигип калдык. Эмне кылса болот эми? Кандай кадамдарды кылайын деп атасыз? Жыйынтыгын көрөбүз. Азыр 16 партия тең жөн калбайт. Ошончо акчаларын чачып коюпчу, 5 миллиондон залог беришти. Андан сырткары азыр техниканын жетишкен маалы, ошол эле сотка менен ошол жерден актылар түзүлөт ар бир участкадан. Ошол жерден момундай ыр чыр чыкса, могул считывающий урналар жараксыз болсо, анан ошол жерден кызыл чеке болуп, мушташ, уруш чабыш чыкса, анан закон боюнча дагы үчтөн бир бөлүгү жараксыз болсо, анда кайра шайлоо өтүп калат бул жердечи. Бул бир деңиз. Анан экинчиден, утулган партиялар жөн калып калабы? Эгер бул жерде закондо дагы жазылып турат, эгер мамлекеттик бийлик БШК жагынан же мамлекеттик бийлик жергиликтүү органдар жактан туура эмес болсо, кайра шайлоо өтөт деп турат. Же болбосо жанагы баарына каршы дегендер жеңип кетсе, дагы кайра шайлоо белгиленет, анан соттун чечими менен дагы. Могул жерден сотко бергенге биз кечиктик. Булар дагы атайын ызы чуу кылдырып, тартып, созуп, бул келип туруп, аягында бул документ пайда. 28-күнү берип атат. 28-күнү берилип атат да. А запросту качан, канчада кылгансыңар, агай? Запросту тиги мен кылган эмесмин. Мен муну кийинчерээк угуп билип калдым да. Муну мен угуп билип, жанагы Токтай Меметалиева менен сүйлөшсөм, ал айтты: «Мен эшигин каңкылдатып, урушуп чабышып атып, терезеси сындырганга чейин барып атып алдым ушул кагазды», — депчи. Анан «Эмне үчүн жарыялабай, айтпай жүрөсүң, берчи, карындаш», — деп, мен алып, юрист катары да окуп көрсөм, бул сертификация вопросторун мен түшүнгөн киши катары да окуп көрсөм, мына ушундай болуп атат. Бул түздөн түз эртеңки шайлоо жакшы өтөт деген кепилдикке чоң күнөм саноону пайда кылды. Анын үстүнө бул жараксыз урналар менен шайлоо өткөргөнгө барабар болгон ушул болуп атат. Ошон үчүн президент дагы, Жогорку Кеңеш дагы и башкы прокуратура, ГКНБ кайсакты карап жүрөт? Анча мынча оппозициялык кишилерди аңдып, аркасынан шимшип, телефондорун тыңшагандан көрө ушуларды карабайбы, даярдык кандай экен депчи. Туура. Тревога кылбайбы могулардычы? Анан азыр мына шайлоодо үгүт иштерин карасаңар, бири бирин кандай гана жаман сөздөр менен, кандай ыплас иштер менен жамандап атат. А эртең тескери чыкса, ошол кишилер тынч туруп береби? Чыгат да көчөгөчү. Бийликке, өкмөткө ошол керекпи? Кереги жок. Дагы кан төгүлүү керекпи бизге? Кереги жок. А эмне үчүн анда бийлик могуну уюштуруп койгон жок? Агай, мүмкүн керектир, бирөө жарым адамга керектир мүмкүн. Сөзсүз кызыктар болгон жок. Ошону айтам да. Себеби БШК бул жерден түздөн түз жоопко тартылышы керек. Эмне үчүн жараксыз маселе менен? Анда жарактуу болсо, далилдеп берсин бизгечи, берсин. Эмне үчүн ошо сертификациядан кайра өткөрүп коюшкан жок, эгер жарактуу аппараттар болсочу? Эмне үчүн кайра жаңылап коюшкан жок, бузуктарын ремонт кылып коюшкан жок? Мына ошондо турат маселечи. А бул жерде жазып атат Кореянын ишканасы дагычы: эгер башка жактардан туура эмес сакталган жерлер болсо же бир расходный материалдарын башка жактан алып туруп колдонуп, ремонт кылган болсо же срок годности өтүп кеткен болсо, дейт, биз гарантияны даже 3 жылдын ичинде бербейбиз деп турат. 3 жылга даже бербейбиз деп турат бул жердечи. Анан булардын өзүлөрүнөн алынбаган башка деталдарды коюп койгон болсо заменадачы, ал дагы болбойт деп турат. Анан бул андай иштерди жасаш үчүн бул Кыргызстанга алып келген жанагы систем дүйнөсүнүн компанияны макулдоо керек деп жазылып турат. Бизге алган жак Кыргызстан ошого макул болуп, анан сатып алып келип, анан мамлекеттик сертификациядан өткөргөн, БШКнын макулдугу менен момундайчы, анан лицензия берилген ишкана алып келген. А автоматический система управленияны киргизип атканда сөзсүз түрдө ошолордун талаптарын дагы учетко алган. Бул жерденчи чогуу жасашкан да. Серверди дагы уюштуруп атканда серверге автоматизированный системден могул жерден келиш керек да чогулапчы. Канча киши добуш берди, мисалы, саат 12де канчасы берди, 3тө канчасы берди, кечинде канчасы, жыйынтык итогу чыкты. Азыр кантип жасайт ошонучу? Бул деген аябай, бул чыккынчылык, бул душмандык. Бул деген бул үчүн минимумду соттолушу керек жөн эле калбаштанчы. Мамлекеттик каражат кетип, могул жерден ызы чуу болуп бүтсө, ким жооп берет мында? Талап тоноо, баягыдай мародерство болсо, ким жооп берет? Кан төгүлсө, ким жооп берет? Азырчы эмне, жөн калышабы утулуп калган партиялар, акча сатып, ушунчалык тиги жанын кыйнап чуркап жүргөндөр? Же жөнөкөй партияларды жөн туруп береби азыр? А могул жерден сөз кызыктар болгон БШКчы болбосо, БШКнын бул түздөн түз иши. Эмне үчүн анда элди могул жерден ачык айтышпайт: «Бизде эски, кое тургула, биз азыр даярданып алалы», — депчи? Же өкмөттөн акча сурап, жаңысын алып келбейт? Мына маселе ушунда болот. Агай, мен сизге сурай бергенде, кийинки кадамыңыз десем, сиз шайлоону карап туралы дедиңиз да. Анан эгерде ошол урна боюнча, эсептегич урна боюнча чыр чатак чыга турган болсо, шайлоодон кийин болсо дагы, Борбордук шайлоо комиссиясын сотко берүүгө кандай карайсыз? Мен туура деп эсептейм. Аны сотко бериш керек, муну тергөө иши жүрүшү керек, тергөө иши жүрүшү керек. Мунучу мен бүгүн да кайрылганга даярмын ГКНБга, Ички иштер министрлигине, эмне үчүн момундай даярдыгы жок, БШК момундай алып баратат депчи. Бирок карайбы бул кишилерчи? Бүгүн, эртең, бүгүн жыйынтык чыгарабы? Жок. Шайлоону ким азыр отмен кыла алат? Отмен кыла албайт, кылгысы да келишпейт алар. Өкмөт могунун даярдыгы жок экен, могуну жылдыралык, могуну десе, жылдырат, эртең эле объявить этет, момундай БШК күнөөлүү депчи. Бирок кандай чечим кабыл ала турган Жогорку Кеңеште тарап кетпейт. Агай, сиз белгилүү саясатчы катары, анан ошол эки чакырылыштын депутаты катары айтып кетсеңиз, азыркы дебаттар жөнүндө оюңуз кандай? Биз өтө майдаланып кеткен жокпузбу, агай? Бул дебаттарды карасаң, жийиркенесиң. Булар иш пландарын, программаларын айтуунун ордуна бири бирине каралоо, жаман сөздөрдү таратуу, ыплас иштерди таратуу, кимдин кайсы жактан ким менен жолугуп койгонун, кайдан каржыланып атканын, аялдардын бала чакасын. Аялдардын бала чакасынан жана үй бүлөсүнө чейин кийлигишкенин, жеке жашоосуна кийлигишкендерин, минген машинесине чейин айтып атышат да. Анан кимдин кайдан акча алып ийгенин чыгарып атышат. Жанагыдай эми гейлерден өйдө чыкты. Гейлер чыкты, ошолор кандидат болуп партияларгачы, партиялар ошолорду шайлап соркурайт да, туугандар. Ошон үчүн мен жана баарына каршы деп чыга үгүттөп атканым ошол болчу. Себеби арасында да жакшы кишилер бар, татыктуулар бар. Азыркы могу кете элек Жогорку Кеңеште да бир 10-15и бар, бирок алар, тилекке каршы, аздык кылды. Анан могул азыр келаткандардын, мен мурун да сизге интервью бердим эле, эмне үчүн мен каршы болуп атам. Кеп себебинде эмес, жумуш бүгүн бар, эртең жок, бирок саткындар да баратат. Мына эки үч жолу депутат болгондор эшикки тыйынча бир пайда келтирбей туруп, эми биз конституцияны өзгөртөбүз, анан шайлоодо 120ны 60ка азайтабыз дейт. Эмне үчүн убагында депутат болуп туруп бир маселе көтөрүп койгон жок? Же могу шаардык транспортко бекер жүргүзөбүз элди дейт, эмне үчүн убагында көтөрүп койду? Мунун баары алдоо, каражат жок мамлекетте. 50 000 сүйүнчү деп коюңуз. Сүйүнчүнү 50 000ге кайсы берет, кайсы булактан берет? Эмне үчүн анда бердиришкен жок? Ошол эле партия анча жыл отурду, мына эмне үчүн бердирген жок? Ушунчалык жомок айтпаш керек эле да. Бул элди түздөн түз алдоо, элдин башы айланып калды бир айлык үгүттө. Бул ошондон көрө өкмөт мамлекеттин кызыкчылыгын ойлосо, бийлик баарына теңдей, бирдей укук бериш керек болчу. Массалык маалымат каражаттарданчы программалар менен чыгып. Азыркыдай уруш мушташтар болбойт эле, бөлүнүп жарылбайт эле региондор улут тигуларгачы. Ошол кетирип аткан могу каражаттарды, массалык маалымат каражаттарга, могу билбордду деле илиш үчүн канча акча кетип атат, күйүүчү майлар канча кетип атат, мал союлуп, арак шарак берилип атат, акча төлөнүп атат. Чай берилип атат. Чай берилип атат. Ошол акчаны андан көрө бюджетке салып же ар бир облустка бирден экиден завод куруп койсо, жаман болот беле? Өкмөт ошону уюштуруп бербейт беле? Давай, сен момуну жасап бер. Сен могу жерден жасап бер. Анан ошон үчүн карагылачы, могу жумуш уюштуруп, могу завод курду, ошон үчүн эл добуш берсин деп, анан өзү айтсын да, арак тараткандан көрө. Агай, бир мандаттуу шайлоого кандай карайсыз? Өтө керек деп карайм. Партиялык система бул чоң катачылык деп калам. Мафия. Мисалы, мен ушул тиги бир мандаттуу Жети Өгүз районунан 74-округтан мен шайланып келгем, таза күрөш менен. Биз анда ошол шайлоочуларга отчет берчүбүз, бизди кайра чакырып алгандай укугу бар болчу. Кандай кем калышын биз көргөнбүз, билгенбиз, ошол жерге барып жолукчубуз элге. Азыр партийный система деген, партиянын лидерлери чөнтөгүн акчага толтурушту дагы, орундар сатылды. Анан шайлоочунун 5 жылда бир керек шайлоочу, башка кереги жок. Унутулду. Жанагыдай, мисалы, Баткенге 200 ишкана уюштурабыз деген, экини уюштурган жок да. Анан бизде деген азыр бир топ райондордо бир да депутат жоктору бар. Райондо, мисалы, Ак Дала району оор райондордун бири, Түб районунан, тетиги Таластан деле бир эле райондон төрт беш депутат отурат, а үч төрт райондон бир да депутат жок. Мурунку шайлоодо Кара Суу районунан бир депутат болгон жок, ал райондон 11, 16 депутат отуруштучу. Бул туура эмес система деп эсептейм. Жок дегенде могу Жогорку Кеңеш анда жок дегенде жарымын ошол райондордон шайланып келсин. Бир жарым мандат партиядан бир келсин. мандаттуу болуп. Жок, буларга анын кереги жок болду, өз кызыкчылыктарын жогору коюшту. Бизге 120 депутат көп, биз 75 эле депутат элек, 70 эме, жети комитет бар болчу, момундай чечилчү болчу. Айлыктарыбыз да төмөн болчу, эч кандай привилегия, анчалык отдел, бөлүм эмелердин кереги жок болчу. Азыр биз белибизди бекем бууп, экономия жашай турган маал келген. Бирок бизде чиновниктердин саны бир да кыскарган жок, система такыр өзгөргөн жок. Кыргызстан баарын бир кошуп алганда, Россиянын бир эле облустуна барабыз, а бизде жети губернатор отурат, 55 аким, мэрлер отурат, 300дөн ашык өкмөттүн структуралары бар. Министрлердин саны да көбөйгөн, вице премьерлердин саны көбөйгөн, депутаттардын саны көбөйгөн, а департамент, мамлекеттик кызмат, мамлекеттик агенттиктердин 300дөн ашык. Ушул керекпи бизге ушунча? Жок. Алардын акчасын андан көрө ошол жумуш ордуна камсыздасак болмок, элди тентитпей, элди кул кылбай башка жергечи. Агай, эми 4-октябрь шайлоо күнүнүн алдында, эртең 3-октябрь тынч күнү болот да, ошо шайлоонун алдында сиздин кыскараак элге кайрылып кетсеңиз. Биз тарыхый элбиз, урматтуу кыргыз элим. Биз ар бирибиз өзүбүздүн жоопкерчилигибизди сезип, акча бергенине алданбай, ал кир акча, ал жаман акча. Бирок тилекке каршы, пандемиядан кийин кыйналып турганда берди, алдыңыздар, өтө керек болуп турат сиздерге, бала бакча, жерге жээктерге деген, тиги тамак аш жетпей турат жана башка маселелер турат. Анан ал акча деле силердики болчу, бул уурдалган акча болбосо таза эмгеги менен анча байыганга мүмкүн эмес. Алдамчылык жол менен алынган акча, бул коррупция менен алынган акча. Эми бердиби, бирок жүрөгүңөр менен добушуңарды беришиңер керек. Мен чакырар элем баарына каршы бергиле деп. Ал себеби, мен дагы кайталайын, 16 партиянын ичинде татыктуулары да бар, бирок 271 соттолгондор бар атат. Алардын арасында киши өлтүргөндөрү бар, зордук зомбулукка катышкандары бар, мамлекеттик мүлктү, элдикин жеген ичкендери бар. Дагы 55и түрмөгө камалып калбайын деп азыр баратат кандидат болупчу. Тигилерден сырткасычы, алар дагы жеген ичкендер, жаман ыплас иштерди кылгандар. Андан кийин могу шайлоону карасаңар, бирөөнүн да татыктуу программасы жок, жөнөкөй эмеси жок. Бири бирин каралап, маскаралап, жаман көргөзүп, элге шыбагандар баратат. Бирөө дагы мындай жакшы чеке жылытарлык иш жасабагандар баратат. Анан биз кандай барабыз? Анан 120 депутаттын өзгөчө өтө начар тарыхыбыздагы парламенттин азыр 88и кайра баратат. Ушулар кайра келсе, биздин мамлекеттин келечеги болобу, кандай болот? Каралар баратат. Бирдеме каршы бийликке бир сөз айтса, барып сабап туруп кечирим сураткандар баратат. Талкалагандар, мамлекетти жеген жуткандар баратат бир тобу баратат ошолордунчу. Ошон үчүн мен буларга каршы добуш берүүгө чакырам. Эгер баарынан озуп кетсе, 16 партиянын ар бири добуш алат. Алдыңкысы, мисалы, 100 000 же 200 000 добуш алса, баарына каршы 250 000 добуш болсо, бул шайлоо кайра болот. Андан, каражатынан коркпош керек. 16 кандидат парламентке бараткан партиялардын 80 000 сому, 80 миллион сому азыр бюджетте турат. Кийинки шайлоого толук эле ошол эле жетет. Себеби азыр баардык системасынын баары бар, шайлоо участкадан баштап вышкага чейин камсыздалынган. Андан коркпошубуз керек. Зато татыктуу, жөнөкөй, орто арасынан суурулуп чыккандары, профессионалдар келсе, байлыгын сактап калган, жегенин сактап калгандар эмес, иштейин дегендер келет деп мен ишенем. Ошон үчүн баарына каршы добуш берсин. Тынчтык каалайм, элге бакубат жашоо каалайм. Мен ишенем Кыргызстандын келечегине, бирок бирге түптөйлүк аны, урматтуу менин мекендештерим. Чоң рахмат, агай. Урматтуу достор, орусчасын айтып коелубу, кыска нуска айтып бересизби мына боюнча? Макул, анда азыр ушул Кубанычбек Сатиндиевич Борбордук шайлоо комиссиясынын элди алдап, мыйзамды бузуп жатканы боюнча орус тилинде өзүнүн сөзүн айтат. Айта бериңиз, агай. Уважаемые сограждане, я руковожу общественным объединением «Против всех». Я не копал, не искал что-либо плохое там со стороны государства там или правителей наших, да. Я просто в оппозиции нахожусь конструктивной, потому что даже я, политик, да, работавший несколько раз, два раза депутатом, два раза вице-спикером, сколько бы обращался, сколько бы и письменно, устно, даже и президенту, и парламенту, я ответов даже не получал. Стало быть, я объявлял об уходе конструктивной оппозиции, потому что я со слепой властью дальше мне не вместе, у меня дороги разные, об этом я объявлял. Ну, сейчас очень особые выборы 4 октября 2020 года. Страна сейчас в очень плачевном положении, как экономическом, так и социальном. После всемирной пандемии наши долги внешние выросли еще на 600-700 миллионов долларов. И причем многие из них под высокие проценты получены. Многие семьи пострадали, погибших, умерших увеличилось. И до сих пор и в экономическом плане не только страна пострадала, все наши семьи нашего государства пострадали. Весь мир пострадал, но особенно для нас. Вот. И нам известно же, там возбуждали уголовное дело, там арестовали сейчас министра здравоохранения, на вице-премьер-министра того времени. Но они не одни были же. Они хапали, воровали не только они, но и другие. Поэтому там где гуманитарка, где гумпомощь, которая пришла, где эти гранты, до сих пор правительство отчета населению не дало. Наш внешний долг каждым днем растет. Рабочие места у нас не созданы новых. Миграционные проблемы растут. Больше миллиона человек наши мигрируют за рубежом. И в то же время наш БШК, Центризбирком, говорит, что на 677 тысяч человек увеличилась численность наших избирателей. И мне непонятно, как это так увеличилось резко, да? И что, Исабековых два стало, что ли, или три стало, или вас стало три-четыре человека? Как это увеличилось? Из 6 миллионов населения больше миллиона есть иммигрантами. К большому сожалению, абсолютное большинство наших мигрантов сейчас не могут участвовать на этих выборах. Правительство на должном уровне за рубежом не открыло столько-то необходимых наших избирательных участков. Большому сожалению. Кроме этого, БШК самого Центризбирком говорит, что 447 тысяч человек сейчас не имеют права голосовать из-за того, что у них ID-карточки старого образца, они биометрические. Хотя Конституция имеет прямое действие. Согласно статье 31, человек волен выражать свое мнение и убеждать, и быть убежденным. Его принуждать или заставлять по-другому нельзя. И это же Конституция наша гласит, 52 статья, что человек, гражданин Крымской Республики, может избираться и быть избранным, и избирать может. Мы это лишили, да, это незаконно, я так считаю. Это одна сторона. Кроме этого, Сейчас идет, почему я всегда против всех призываю, да, потому что идет наглый административный ресурс, когда учителей, врачей, сотрудников милиции заставляют на дополнительную форму 2. И БШК говорит, что у нас столько-то людей увеличилось. Это с районов возят в города, из городов возят в села. То есть один человек будет в двух местах голосовать. Это разве законно? Я считаю, незаконно. И унижая грязными деньгами, ворованными деньгами, от 2000 до 5000 сейчас раздают денег, да? Ну, все свидетели, средств массовой информации везде говорят. И даже учителя, которых я знаю, тоже их там возят туда-сюда, заставляют не только самих их сдавать паспорта, но и заставляют, чтобы они по 10 это, человек, родителей своих учеников это привезли. Это тоже грубый чинов. Я такого в истории не помню Кыргызстана, да. И денежный подкуп идет уже сейчас. И фаворитами идут денежные партии, провластные партии, да. Иначе как вот тут? И в этом Центризбирком тоже виноват. Фактически афишировала две партии. Партия «Кыргызстан», который с опозданием сдал, кто-то подбросил документы, они уполномоченное лицо, которых доверенность, заверенная нотариусом, как по закону, и после истечения срока времени сдачи документов сдают. И говорят, БШК на 10 минут часы неправильно работает. Что, в Центризбиркоме только одни часы, что ли, так? Или закон для одних писан, а для других не писан, да? Я ничего против Кыргызстана партии не имею, да, и лидеры этого партии тоже знаю, да. Но я против того, чтобы они нарушают законы, да. Или Бүтүн Кыргызстан. 3 дня, 4 дня тянул суд рассмотрение. И потом слухи пошли, что на седьмой этаж влиятельный человек сходил, и все, суд, районный суд решил в пользу Бүтүн Кыргызстан, и БШК тайм-аут взял и даже Верховный суд не подал. Ну, значит, не зря они ждали. Прорекламировали, да, просто эти две партии. Значит, БШК, эта комиссия и члены комиссии во главе с председателем должны понести ответственность. Неравноправие среди других 14, это, 14 партий такого не получили. Так? И кроме этого, сейчас борьба, конечно, с административным ресурсом и с денежными, с деньгами идут. Так? И я считаю, что когда подкуп дает человеку 2000 или 5000 в семье, да, этим самым, этими грязными ворованными деньгами унижают этого человека, оскорбляют этого человека. Значит, внутренне он смеется, твоя цена 2000 сом. Или этих 2000 или 5000, что, 5 лет на 5 лет хватит, что ли? Или подачки какие-либо. Если правительство действительно горело бы за будущее, или Жогорку Кеңеш горело бы за будущее нашей страны, то равноправные условия можно было. Я еще на прошлых выборах предлагал и писал, обращался во все властные структуры. Давайте одинаковые условия создайте, пусть партии людей не поят водкой, не кормят, не режут овец, лошадей и коров, и не тратят деньги на эти бильборды, на ненужные вот эти компроматы и все остальное, да. Людей не делит на юг, на север или там на регионы, да, а пусть равноправно сдадут условия людям, да, партиям. Тогда бы люди бы на нормальные программы послушав и голосовали бы. Да, эти деньги, которые на эти миллиарды сомов тратятся, на них бы лучше рабочие места создали бы. Я бы по правительству, вместо правительства еще в прошлом году сказал бы: а какие партии хотят быть баллотироваться? Давайте постройте ваши Нарыне, на Иссык-Куле, Таласе, Баткене, заводы, фабрики. Мы вам дадим равные условия. И тогда бы люди, да, а этот рабочее место, вот это вместо водки завод построил. Если там это вот там, вот пусть городской транспорт притащил бы сюда 20-30 троллейбусов, да, или автобусов. Вот за этих можно было голосовать, а не за временную подачку. Вот. И здесь, и, кроме этого, сейчас вот программу посмотришь, чего только не обещают эти партии. Они врут. 10 лет, 20 лет находились у руля, были депутатами, в свое время даже не могли обеспечить, а сейчас говорят, на новорожденного там 50 тысяч. И төрага побежал, его именем назвали пацана, новорожденного он 50 тысяч там не со своего кармана, государственного отдал. Сам нарушает это закон, да, это подкуп называется. Это же единственный раз всего лишь. Ну, единственный раз всего лишь, но этим самым он нарушил. Да. Законодательной ветви власти руководитель, если он нарушает, а что спрашивать с простого человека тогда? И кроме этого, сейчас проблема большая. Я бы очень хотел бы, да, чтобы в Кыргызстане мирно, на законном русле прошли выборы. К большому сожалению, такой веры нету. Нету справедливости сейчас, нету равноправия, нету гарантии, что пройдут эти выборы мирно на законном русле. Потому что уже идут незаконно. Не было в истории Кыргызстана формы 2 в таком количестве. Никогда. Сейчас больше полумиллиона человек уже без паспортов ходит, у них паспорта взяли, и форму 2 получили, и они будут в двух местах голосовать. Карусель будет непосредственно. И проигравшие партии просто останутся никогда. Они и 5 миллионов дали туда, и им не вернут, раз проиграли. Из 16 максимум 6 партий пройдут. А так в проекте 4-5 партий, да, провластных или которые пользуются административной поддержкой, да, и, ну, население об этом знает, да, и все говорят об этом. Мы тоже слышим. Мы тоже не с Африки или с космоса не спустились. Кроме этого, я хотел бы следующее. Вот, наш Центризбирком даже не посуетились о том, чтобы, хотя бюджет 2020 года в прошлом году утвержден Жогорку Кеңешем в виде закона и подписан президентом этот закон, так? Они почему-то вот сейчас считывающие урны, поставленные компанией Миру Системс, корейской компании, идут сейчас на выборы. В чем здесь проблема? Во-первых, это проблема в том, что они устаревшие, эти урны. Если сейчас мы идем на выборы с биометрическими паспортами, ID-карточками, где гарантия, что вот эти считывающие урны сегодня сработают эффективно, без перебоя? Даже вот на днях вот даже КТР, основном главном телерадиокорпорации нашей, да, во время дебатов свет погас. Вы уверены в том, что свет не погаснет и пачками урны эти не забросят? И эти урны, считывающие урны, были поставлены с этой компанией Мира Систем южнокорейской. И они получили сертификат соответствия нашей службы сертификации, да, орган сертификации, по сертификации связь, ГАС нашей, Государственного комитета информационной технологий и связи Кыргызской Республики, да, сроком годности, вот, допустим, с 14 апреля 2017 года по 14 апреля 2018 года. Это один сертификат. И второй вот здесь с 6 апреля 2017 года, действительно, этот сертификат по 6 февраля 2018 года. Вот номер сертификата, печати, подписи. И самое опасное, что вот эта фирма-поставщик Миру Систем дает гарантии качества только на 3 года. То есть они поставили вот октябрь 2016 году, да, 2000 комплектов, 2000 считывающих урн. И они пишут здесь, срок годности, период гарантии только 3 года с момента покупки, поставки. И здесь пишут они, здесь нельзя самостоятельно менять там расходные материалы, там некоторые детали, не согласованные с этой компанией поставщиков. И они не имеют права самостоятельно ремонтировать их, да, покупать у других фирм, производителей или из других стран и менять их. И потом условия хранения здесь написано, что они должны быть надлежащим образом в соответствующем месте находятся. И неправильное обращение, если будут даже пренебрежительное отношение к этой документации даже, да, они не будут отвечать за это. И потом гарантии вот здесь они только на 3 года дали. То есть сроки истекли. И сейчас это считывающие урны в количестве 2000 штук, которые сейчас распространены, начиная со столицы, заканчивая, к примеру, Сюлюкту, да, самые дальние регионы, и даже выносные урны пойдут сейчас. Кто даст гарантию, что они бесперебойно сработают? Или это умышленно сделано, или же вообще Не доглядели. Халатность. Я не верю, что не доглядели. Это основной инструмент на выборах. Это основной инструмент для подсчета выборов. За какую партию кто сколько голосов отдал. Если этот инструмент непригодный, я извиняюсь, как мы идем на выборы? Как госпожа Шаиндаева докладывала президенту, что все 100% готовы? И правительство, и Жогорку Кеңеш, вместо того, чтобы хотя бы один раз проверить, послушать председателя ЦИК, что делается, как пройдут выборы. А вообще они отчет ушли. Был, агай? Да, Жогорку Кеңеш даже не послушал. Ну, В сентябре полдня собрались и разбежались. Ну, думаю, отчета не было. Никакого отчета нету. Ну, комитету собраться никто не помешал. Комитету соответствующему, да? Хотя бы комитету Жогорку Кеңешу. Но эти депутаты заняты другими. Из 120, как Атамбаев говорил, Чимбикириков 88 идут сейчас. Чимкириков снова на эти выборы. И кого мы будем избирать? Если 271 человек преступников, осужденных идут, еще 55 человек вместо тюрьмы идут депутатскую неприкосновенность получить. Среди них и черные идут, бандиты идут, Больные. Больные идут. И те, Нервные. Которых надо место другое, они идут. А мы хотим избрание провести вот среди этих депутатов. Да пусть лучше эти выборы не состоятся. Я поэтому призываю голосовать против всех. Как мы пойдем в эти урны голосовать тогда, когда они непригодные? Сроки годности давно истекли, больше года. И никто за это не будет нести ответственность. За кого будем голосовать, это все понятно тогда получается. И где гарантия, что у нас, как в Беларуси или Украине, не произойдет? Вот чего в этом надо бояться. Я просто сейчас хотел бы очень, да, чтобы от нас зависит, уважаемые сограждане. Каждый из нас, если проголосует по совести, не за деньги, не за принуждение, мы тогда результат получим. Страна и так, мы в яме долговой находимся. Я бы очень не хотел бы, чтобы мои друзья, родные, дети, внуки, граждане Кыргызской Республики, еще мы на 10 лет ушли, как мы и так с этой временной правительства 2010 года находимся в глубокой яме. А дальше это недопустимо будет. У нас история, дети, будущее простят. Никто не простит. И я обращаюсь к тем же учителям, врачам, тем же сотрудникам милиции, которых принуждают, и они идут, родителей уговаривают, соседей, друзей, родных, чтобы они пошли голосовать за ту или иную партию. С какой совестью вы будете воспитывать детей? С какой совестью, уважаемые учителя, я тоже ваш воспитанник, я до сих пор общаюсь. У меня 8 учителей сейчас живы еще. Я к ним общаюсь, и кому-то помогу, кому-то больницей, кому-то посещаю постоянно. Благодаря вас, уважаемые учителя, я добился этого в жизни, да? И вы сейчас пойдете на поводу этих денег грязных, ворованных денег, или же вас принуждает, вы, да, я понимаю, вы не хотите терять рабочие места, не хотите небольшую зарплату, как будете кормить своих. И в то же время одумайтесь, пожалуйста, и вспомните, и думайте, как вы завтра детей, учеников своих честности, правдивости будете учить и воспитывать. Ваше будущее в ваших руках. Если вы грязными путями изберете других сейчас, да, продадитесь, значит, вы наше будущее вычеркиваете, вы разрушаете, вы тогда разрушителями становитесь. Будьте совестливыми, будьте настоящими гражданами нашей страны. Я очень хочу, чтобы выборы прошли нормально, на законном русле, но, к большому сожалению, вот с такими сомнениями. Я пойду послезавтра на выборы со своей семьей, но я буду против всех голосовать. Только для того, чтобы будущее нашей страны были в руках честных, порядочных, профессиональных депутатов. И это решаете вы, уважаемые граждане. А вас вспоминают раз в 5 лет только. Поэтому используйте свое право. Если даже взяли, сходите туда, против голосуйте. Вас никто не видит. И даже никто не будет заставлять, не будет. Ваша совесть чиста. Но ваша порядочность, в кавычках, что, получив 2000, вы пойдете голосовать, вы этим самым вычеркиваете наше будущее, наше счастливое будущее. Значит, мы по старинке будем жить и останемся такими. И, значит, мы будем самыми Отсталыми наша страна. Ну, у нас 6 миллионов, маленькая страна, географически даже, но у нас очень богатая история, богатый язык, богатая культура. У нас история не меньше, чем у Великого Китая. Мы тоже великий народ своеобразный. Мы никогда голову не склоняли ни перед кем. Поэтому с приподнятой головой идите на выборы, обязательно участвуйте. Если вы не пойдете, за вас проголосуют. Вы сходите, отдайте голоса против всех. Уверен, что из 44 партий, пусть даже 10 придут, которые сейчас не участвуют. Пусть других партий, у нас 260 партий есть. Но они потом посмотрите. Эти больше не имеют права участвовать, если будут повторные выборы. Денег больших не надо. 80 миллионов, которых они заплатят сейчас, этого даже достаточно будет на следующие выборы. Поэтому голосуйте против всех, я за законность призываю. Я хочу и верю, что у нашей страны есть счастливое, светлое, хорошее будущее. А это в наших с вами руках. Чоң рахмат, агай. Сиз экөөбүз жана элдик көзөмөл кыймылында жүргөнбүз. Элдин атынан жанагы пандемия убагында алынган гранттар, акчалар, жардамдар боюнча элге отчет берилген жок, ошол боюнча сурадык. Андан башка дагы элдин атынан толтура ошол бийликтин элге кызмат кылуусун талап кылып, жакшы бир иш аракеттер жасап жүрөбүз. Бирок деген ошол баарына каршы добуш бергениңизди айттыңыз. Сиздин оюңузду, пикириңизди сыйлайм. Мен бирок тилекке каршы кошула албайм андай ойго. Бирок деген ошол жанагы чек арада чыр чыкса, жок дегенде ошол афганчы агаларым барып тикеден тик туруп берет деп, мен ушул Афган согушунун ардагерлеринин партиясын колдоп жүрөм. Анан бирок сизге кошулам, сизди колдоймун. Жанагы эме боюнча, маселе боюнча 5 жылда бир жолу эстешет талапкерлер, партиялар элди. Ошол 5 жылда бир жолу кабар алгандан башка бут басып барышпайт, чек арага барбайт, айылга барбайт, айылдагы жөнөкөй жарандардан кабар албайт. Ошол 5 жылда бир жолу келе турган биздин өзүбүздүн шансыбызды, өзүбүздүн укугубузду пайдаланып, шайлоого барышыбыз керек сөзсүз. Шайлоого барып, анан ошол өзүбүздүн жүрөгүбүз тандаган, өзүбүздүн абийирибиз менен эсептешип, кеңешип туруп, анан ошол ар ким өзүнүн каалаган партиясына же болбосо сиз айткандай баарына каршы деген графага колду коюп, добуш бериш керек деп эсептейм. Эртең тынч күнү, шайлоонун алдында ошол тынч күнү болуш керек. Ошол бир күндүн ичинде сиздерден суранам, жакшылап ойлонуңуздар, кайсы партияны, программаларын окуңуздар. Жанагы Кубанычбек Сатиндиевич агай туптуура айтты: оорулуулар кетип атат деди, уурулар кетип атат деди, көчөдөгү жүргөндөр эле кетип атат бул шайлоого деди. Ошол партияларды, кайсынын үнү катуураак чыгып атат, кайсынын кылмыштары чыгып атат, кайсынын видеолору жүктөлүп атат, ошолорго дагы сар эсеп салып, анализ жүргүзгүлө дагы, эртең 4-октябрь күнү шайлоого барып, өзүңөрдүн абийириңер менен эсептешип, сүйлөшүп, шайлап, келечегибизди аныктап алайлы. Кийинки түз эфирге чейин аман туруңуздар. Эртең бүрсүгүнү дагы, шайлоодон кийин дагы кандай бир окуялар болсо, мен буюрса, Кудайым кааласа, түз эфирге чыгам. Менден алыстабай, ушул ар дайым менден жаңылык күтүп туруңуздар. Жакшы туруңуздар.